Сөз Сурабалдиева Эльвира Жыргалбековнада. Рахмат. Айтыңыздарчы, ошондо аткаруучу бутак, сот бутагы, мыйзам чыгаруучу бутак, кайсынысына киргиздиңиздер курултайды? Ким жооп берет? Угулдубу? Кечиресиз, биз тактап алдыкпы, кайсы бутакка киргизебиз деп. Бийликтин үч бутагы бар. Муну азыр эл да угуп атат да, эл да тактап алсын да. Бул мыйзамды иштеп чыгууда негизинен Конституцияга таяндык. Эми сиздер Конституцияны жакшы билесиздер. Жок, ошол расмий айтып койбойсуздар, кайсы бутагына киргиздиңиздер? Жетинчи беренесинде кандай болсо, ошондой негизде кабыл алынды да. Булар эми, Тазабек Икрамович айткандай, бул жерде жана долбоордо, депутаттардын тобу менен кошулуп иштеген долбоордо бир жылда бир эле жолу чогулат, анан тарап кетет деген норма киргизилди, макулдашылды ушундай депутаттардын тобу мененчи. То есть расмий түрдө үч бутактын бирөөсүнө да киргизген жоксуздар, туурабы? Үч бутак, бийликтин үч бутагынын бирөөсүнө деле кирбейт булчу. Ошондуктан бийлик бутагындагы бутагы деп эсептелбейт, анткени Конституцияда андай норма жок, мындай бийликтин кайсы бир бутагына киргизе турган норма жок. Анда элде ошондой түшүнүк болуп аткандыктан мен суроо берип атам да. Анан сиз жетинчи бөлүк деп атасыңар, ошол жетинчи бөлүгүндө Элдик курултайдын делегаттары ыйгарым укуктары Элдик курултайдын регламенти менен бекитилет дейт. Бул кандай ыйгарым укуктары бар, тактап коесуздарбы? Эми Жанар мырзанын айтылган сөзүнүн топтун результат эме жыйынтыктары бизге берилбептир, ошон үчүн мен суроо бере алайын. Эми бул жаңы долбоор боюнча үчүнчү берененин төртүнчү бабында элдик курултайдын делегаттарынын ыйгам укуктары төмөнкүдөй учурларда деп токтотулат дегени да айтылган. Анан ушул үчүнчү берененин өзүндө элдик курултай кандай иштерди алып барат, баары ачык. Ушул депутаттардын тобу менен толук иштеп чыкканбыз. Сиз окуп койбойсуздарбы? Элдик курултайдын жыйыны мамлекеттик бийлик органдарынын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын иши менен байланышкан жана төмөнкүдөй маанилүү маселелерди талкуулоо максатында өткөрүлөт: коомдун, мамлекеттин өнүгүү багыттары боюнча концепциянын, программалардын, мыйзамдардын долбоорлору тууралуу сунуштамаларды берүү, өлкөнү гуманитардык, маданий жактан өнүктүрүү, улуттук маданиятты, тилди өнүктүрүү жана кыргыздардын улуттук мурасын кайра жандандыруу, Кыргыз Республикасынын элинин салттарын жана мурастарын сактоо, мамлекет менен диний конвенциялардын өз ара мамилелери, экология жана жаратылыш ресурстарын сарамжалдуу пайдалануу, региондор аралык жана этностор аралык талаш тартыштарды жана чыр чатактарды чечүү, улуттук каада салттар менен үрп адаттарды заманбап жашоонун реалдуу шарттарына ыңгайлаштыруу жана башка маанилүү маселелерди. Ушул депутаттардын тобу менен биргелешкенде ушуну калтырып макулдашылды. Муну дагы тактайбыз деп атасыздар, э? Эми сиздер биринчи окуудан өткөрүп берсеңиздер, экинчи окууда сиздер дагы талкуулайсыздар, биз да талкуулайбыз, сиздердин сунуштар менен карап чыгып макулдашабыз да. Ошондуктан бүгүн биринчи окуудан өткөрүп берсеңиздер, экинчи окууга келгенде мына сиздер менен чогуу баарын кайрадан иштеп чыгабыз. Эң башкысы, баш мыйзамдагы талаптарын толугу менен киргизип, баш мыйзамдын рамкасынан чыкпасак болду. Рахмат. Мыйзам долбоорунун төртүнчү беренесинде делегаттардын курамы жөнүндө сөз болуптур да. Бирок кантип тандалат? Мындай так жазылбаптыр да. Элдик курултайдын делегаттарын президенттин чечими менен аймактык, тармактык, этностук, улуттук идентүүлүк жана жаш өзгөчөлүк принциптерине ылайык аныкталат деп президенттин тиркемеси менен, жарлыгы менен чечүү жагы каралды. Анткени өткөн жылкы биринчи курултайды өткөргөнүбүздө бул курултайды өткөрүү тартиби президенттин жарлыгы менен болгону ылайыктуу экендигин турмуш тажрыйбабыздан көрдүк. Биринчиден, экинчиден, азыр өзүңүздөр билип атасыздар, аймактар боюнча реформалар жүрүп атат, аймактык өзгөрүүлөргө туш болуп атабыз. Ошондуктан аймактар боюнча делегаттарды шайлайлы десек, аймактар эртең өзгөрүлүп калса, ар кандай талаш тартыштарды жаратышы мүмкүн болуп атат. Ошондуктан учурдун талабына ылайык Ушу президенттин жобосу менен кеткени туура го деп чечип атабыз да. Аны сиздер сунушуңуздарды бериңиздер, биринчиден. Экинчиден, эми бул мыйзам балким келечекте, биринчи жолку мыйзам болгондуктан гана ушундай талаш тартыштарды кабыл алдырып атат да. Эми келечекте иштелип чыкса дагы, курултайлар өткөндөн кийин кемчилдик жагы көрсөтүлсө дагы, оңдоолорго туш болот деп ойлойм. Ошондо аткаруучу бийликти ошол жерде айыл өкмөттү башкарган адамдар, районду башкарган адамдар тандайт деген туурабы? Жок, эл шайлайт да, делегаттарды эл шайлайт да. Ошол жакта чогулуш өтүп, техникалык жактан ошону биз тактай элекпиз, тактайт экенбиз экинчи окууда, туурабы? Ооба. Анткени 2000ден 5000ге чейин 100-150 делегат тандалат экен, 5000ден 10 000ге чейин 150-200 делегат тандалат экен. Жок. Ошондо 1200дөн да ашып кетип атпайбы сиздин жазган боюңузча. Сиздин колуңуздагы эски долбоор. Бул дагы оңдолот. Жаңы долбоор боюнча андай жок. Андай канча делегат расмий түрдө? 700 делегат деп жазылып турбайбы. Мына, үчүнчү берененин, жаңы долбоордогу үчүнчү беренени карасаңыз. То есть 1200 эмес, 700 делегат болот, туурабы? 700 делегаттан ашпайт. Кыскартылды. Кыскартылат. Урматтуу депутаттар, жумуштуу топтун салыштырма таблицасы мониторго илинген. Карап койсоңуздар, кандай өзгөрүүлөр киргенин. Жамиля айым, мен азыр суроо берип атканда же мен убактым токтоп, анан баардыгыбызга 15 мүнөт перерыв берип туруп, бирок жетишпейбиз да. Суроолор эмнеге келип атат? Анткени бул топтун жыйынтыгын бизге берилген жок. Коллегалар туура суроо берип атат да. Ошону бизге таркатып туруп, анан бул жерден илинип турат, азыр карап көрсөңүздөр болот. Жок, анда менин убактымды кантип азыр жок деп атпайбы? Илинген жок. Илинди. Карап көрсөңүздөр. Мына мен ачып атам азыр. Руслан Маратович, Эльвира Жыргалбековнага барып көрсөтүп бериңиздер. А мен азыр суроо берип аткан бир мүнөтүм калды. Кошуп беребиз сизге. Кечиресиз, мен түшүнгөн жокмун. Убактыңызды кошуп беребиз. Жок, а мен азыр деген, кечиресиз, азыр илип атасыз, азыр оку деп атасыздар, азыр жетишпейбиз да. Бул деген таблицасы. Азыр илинген жок, эртерээк эле илинди. Жок, Жамиля айым, эми сиз мени да билесиз, мен да сизди билем. Илинди деп айтылбадыбы? 17 барак мына жаңы эле илинди. 2 мүнөт мурда караганда жок болчу. Жок болчу да, ошон үчүн суроо берип атабыз да. Азыр мына айтып атат, бул өзгөрүүгө биз макул болобуз, муну дагы сиздер киргизесиздер деп. Бунун баары эмнеге суроолор берилип атат? Анткени жыйын топтун мына жыйынтыгы эмнеге келдиңер дегенди, бир мандаттуу бизде мына төрт независимый депутат барбыз, бизге мисалы таркатылган жок. Эми, может, фракцияларга таркатылды өзүнчө, бизге берилген жок да. Эльвира Жыргалбековна, жумушчу топтун жыйынтыгын биз карай элекпиз. Биз биринчи окууну карап атабыз. Сиз шашпаңыз, биринчи окуу боюнча эле бере Ошол берсеңиз. суроолорду берип атам да, мени токтотуп койдуңуздар да. Анда аста сиз Мени аста токтотуп койдуңуздар да. Мен сиздерди, жок, мени токтотуп койдуңуздар да. Ортодон сөздү бөлүп токтотуп койдуңуздар. Мен токтогон жокмун. Суроо берип атсам, Жамиля айым токтотуп койдуңуздар. Сиз биринчиге бере бериңиз, экинчиге анан бересиз. Экинчи ал эки жокунда эмес ал. Биз алдын ала берип койдук ошол. Макул. Эң негизгиси элдин мындай элди дүрбүрөтүп, бияка алып келип алып туруп, анан мисалы биринчи курултай өттү, туурабы? Урматтуу жетекчилер, өттү. Өткөндөн кийин кайсы элдин сунушу кабыл алынды? Эмне болду элдин сунушу? Бир топ нерселер айтылды ошол жерде. Кандай болду? Ошол чечимдер эмнеси аткарылды? Айтыңыздарчы. Эми биринчи элдик курултайга 3700гө жакын элдин сунуштары түштү. Эми аны депутаттар сиздер өзүңүздөр деле катыштыңыздар, өзүңүздөр деле күбө болдуңуздар. Бул элдик депутат элдин сунуштары боюнча атай иш чара, министрлер кабинетинин иш чарасы иштелип чыкты. Бүгүнкү күндө ошол иш чара боюнча аткаруу иштери жүрүп жатат. Анын бүгүнкү күндөгү жакында Азырынча жыйынтыгы жок, анткени мыйзамда жок. Алынган отчет боюнча 60%га жакыны аткарылды. 40%га жакынын Мисал катары айтып коесуздарбы? Эми анын баарын тизмектеп, эми 3700. Жок, сиз 60% деп атпайсызбы? 60% бул 60%тин көпчүлүгү эле чоң нерсе да, чоң цифра. Кандай жок нерсе? Мектеп салуу боюнча сураган аткарылып атат. Мектепти оңдоп бергиле дегендерди. Кечиресиз, сиз бияка мен менен айтышкан келген жоксуз. Мен түшүнөйүн деп, колдоп берейин, бирок түшүнөйүн деп суроо берип атам. 60% деген бул. Эми негизинен жер маселеси боюнча берилген. Өзүңүздөр билип атасыздар, жер маселеси боюнча дээрлик баардык маселелер чечилди. Аппарат, бир минутта кошуп бериңиздер Эльвира Жыргалбековнага. Бул суроолорду эмнеге берип атабыз десек, кайра эле отуруп алып туруп, я не понимаю, чего вы нервничаете. Негизи бул мыйзамдан депутаттар эмес, бул мыйзамдан аткаруучу бийлик, сиздер переживать этиш керексиңер. Анткени эл жоопкерчиликке сиздерди тарткыла деп чыгат. Парламент каякта карап чыгасыңар деп бизге кайрылат. Биз көтөргөн маселе эле ошол, элден да ошол маселе түшүп атат. Курултайды баардыгыбыз көрдүк да. Анан ошол жактан деген акимдер тандайбы, тандабайт деп атасыздар. Макул, бирок өткөн курултайда бир топ бизге мисалдар келди да. Эмнеге деген жаккан кишиси барып калды, биз барбай калдык, кантип тандалды, так жазгылачы деп. Ошондуктан суроолор келгендиктен биз бияктан берип атабыз. Курултайга бүгүнкү күндө депутаттар корко турган эмес. Курултайдан корко турган аткаруучу бийлик сиздерсиздер. Анткени сиздер толук жоопкерчиликти алдыңыздар. Ошол жооп бере турган сиздерсиңер. Элден суроолордун 60 проценти аткарды, эмнесин аткардыңар десеңер, бир жер маселесин айтты. Жер маселесин аны деген президент киргизген.